Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 14-декабрь, туугандар, 2024-жыл. Биз Куршап жылкы базарындабыз. Буюрса, Куршап жылкы базарынан жылкыларды, аттарды, бээ байталдарды, кулун тайларды четинен көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдоо иретинде ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. 1000 лайктан ашырып эле четинен сурайбыз. Укам, канча экен бул? 85. 85 000 сом. Жашычы? 3 жаш. 3 жаш. Бышты болду ба? 85 000 сом, кеми бар дейт. Канча сурады? 75 берди. 75 берди дейт. Көкчө канча экен, көкчө? Көкчө 140. 140 000 сом. Жашычы? Жаңасы. Жаңасы экен, туугандар, машалла. 140 000 сом дейт. Бою канча чыгып калат? Билбейм, билбейм. Боюн точно билбейм дейт. Бир чыкса керек дейт. Каердики адрес? Кызыл Октябрь. Кызыл Октябрь. Номер айтып коюң. 0700, 0553 550 333. WhatsApp бар, а? А, машалла. Мына көктү көрөсүздөр. Көктү көрөсүздөр. Жаныбар. Жакшы. Канча экен бул? 100. 100 000 сом. Берип атат. 100 берип атат базар. Берилбеди. Жашычы? Ал соода болуп атабы? Соода болуп атат дейт. 100 берип атат экен, берилбей атат дейт. Бышты экен жаныбар. Машалла. Чоң ат канча экен, ака? Ассалому алейкум, тынчпы? Секен улашыр. 230 миң. 230 000 сом. Жашычы, ака? Эки асы. Эки асы. Кол тазабы? Жакшы. Каердики, ака, адрес? Маданиятына. Маданият. Мына өзү мына жогоруда Маданият? Маданияттын аты экен, туугандар. Булага чабыл чаба элекпи бул? Жок, чаппады. Булага чаба элек. Номер айтып коюң, ака. 775 75 75 92. WhatsApp бар, а? Чоңду көрөсүздөр, мына. Жаныбар чоң экен. Азыр эми жерде өспүрүм болуп атат экен. Кайсысы өспүрүм, канча экен? 110 000 сом. Жашычы? Кунан экен, туугандар. 110 000 сом деп атат кунан. Жаныбар. Азыр эми жакта дагы соода болуп атат окшойт. Соода болуп аткан жерин өтөбүз. Мына ушул атты багылып атышат экен азыр. 120 000 сом берип атат экен мына. Үстүндөгүсүн кошуп атат дадылар. 120 берип коюптур жаныбарга. Берилбей атат дейт. Соода болуп атат экен. Канча экен там? 100. Жашычы? Кунан экен, туугандар. 100 кеми бар дейт. Сурадыбы базар? Канча берип атышат? Ладно. Көкчө канча экен? Лайктан, лайктан бас, лайк, лайк. Ассалому алейкум. Сизби? Антас? Антас? Машалла. Жакшы. Канча дедиңиз? 200? Сизденби? 200 дедиңизби? Жашы ака? 4 асы. Улагы? Бар жогу бар дейт. 200 кеми бар экен. Улагы бар жогу бар деп атат. Адрес каерде, ака? Кызыл Октябрь. Номер айтып коюң. 888 78 78 76. WhatsApp бар, а? Порода өзүнүн эле жылкыларданбы? Кыргыз жылкы. Өзүнүн кыргыз жылкыдан экен, 200 кеми бар деп атат. Бар жогу бар деди эми. Улагы үйүнүн негизинде. Бар жогу бар деди да, эми ичинде бар жогу бар да. Канча экен бул өзү? А? Түшүнбөдүм. 110. 110 000 сом. Жашычы? Жаңасы экен, туугандар. 110 000 сом деп экен, жаңасы эди. Канча экен, ака, бул жерде? 250 000 сом. Жашычы? Эки асы. 5 жаш. Порода? Өзүнүн кыргыз жылкысы. Жаныбар. Булака чабыл чаба элек. Улак. Иши бар, универсал. Улагы, үйүрү, иши баардыгы бар, универсал дейт мына жаныбарды. Адрес каерде, ака? Куршап, ушул жерден. Куршап. Номер айтып коесузбу? 700 93 88 89. WhatsApp бар, а? Бар жогу бар дейт мындагы. Улагы, үйүрү, иши. Эми 80 миң болгондо, 90 миң болгондо 200 кило көч бериш керек. Канча бердиңиз? Канча бердиңиз? 80 миң. 80 000 бердиңиз. 78 деген. 78. Жаш канча экен? Бышты дейт. Сал айдачы бере. Жакшы экен. Чолпон отан. Канча бердиңиз, ака? 110 бердик, ака. 110 000 сом бериптир. Канча дедиңиз, ака? 130. 130 дептир, мына. 110 беришиптир мынага. Жаныбар. Жаш канча дедиңиз, ака? Жаңасы. Жаңасы экен мына. Жаныбарды көрүңүздөр. Катар эми бээлерден көрөлү. Бээлер кандай болуп атат? Четинен сурайбыз. Айыштаман сурайынчы. Айышта. Бозбе 130 000 достам. 130 000 сом. Кысыр булар. Кысыр. Субай ошо. Субай. Ана кысыр бул. Бул да кысыр. Буну 115. 115 000 сом деп аткен муну айыштан. Экөө тең кысыр. Экөө тең кысыр экен. Ошончо сатылып атат. Эки бээ чыгыптыр, айыштан бүгүн алып чыгыптыр. Эми катар сурайбыз. Канча экен, ака? 100 000 сом. Канча сурады базар? 85? 85 сурады, бербедим дейт мына. Көрүп атасыздар. Мына канча экен? Байтал. Азыр. 100 000. Канча берди базар? Эми эле кирдик. Жаңы эле кирдик дейт. Жашычы? Жазга кунанбы? Ошондо мына. Жазга кунан дейт. Мына неме семиз экен, эти бар экен мындагычы. Канча экен бул акжал, ака? 115 сом. 115 000 сом. Жашычы, ака? Кунан экен. Кунан байталбы? Кунан байтал дең. Машалла мына. Бирок жемде турду, ака, же талаадан элеби? Үйдө байланып турган дейт. Эти бар экен семиз, жакшы. Жакшы, соодаңыз берсин. Тар аралайлы. Канча экен бул боз бе? 110 000. 110 000 сом. Кысыр бозучу? Белгисиз. Белгисиз. Канча берди базар? Эми келдик го, берелик азыр. Жаңы эле келдик дейт. Жакшы, соодаңыз берсин. Канча экен, укам? 110 000 сом. Жашычы? Эки асы экен. Бе, а? Эки асы бе. Кысыр бозу онусун точно билбедим дейт. Аркасынан да көрсөтүп коеюн. 110 000 сом кеми бар экен мунун. Тай канча экен, экен? Ушу бени реклама кылчу. 120. 120 000 сом. Жашычы? Кунан байтал. Бооз ба? Бооз дейт кунан байтал мына. Энчи болуп. Энчи бап. Канча беришти базар? 100 берип атат, тоголок. Жакшы, соодаңыз берсин. Канча экен, ака, бул? 100 кем бар деп атам мен. 100 кеми бар. Жашычы? Иште. Бышты байтал, а? Канча берди? 95. 95 берип атат дейт. Кара канча экен? Ассалому алейкум. 120. 120. Жашычы? Бирди тууган. Бирди тууган бээ. Боз кысыр азыр. Кысыр деп алды. Кысыр деп алдыңыз. Канча берди базар, сурадыбы? Ар кандай. Ар кандай сурап атат дейт. Кайсыны багылып атат? Бермесе, анан кийин кете бересиң. Мынаныбы? Канча берди? Тартчы шуну бир келтирип. Канча бердиңиз ага? 97. Азыр 97 берип атат. 97. 120 деп атат. 120 деп 97 берип атат экен. Боз кысыр кандай, аба? Боз, боз. Боз дейт, а, машалла мына. Боз экен. 120 деп азыр 97 берип атат экен. Кайра кайра көрүп атат. Канча экен бул, ака? 85. А? Беш, а? Жашы ака? Аккуйруктун баласынын баласы. Ак куйруктун? Ана. Ак куйруктун баласынын баласы дейт. Жакшы, кудай жакшы. Көрөлү катар. Акемге тайларды мына бала бүгүн тайларды жакшы. Канча экен бул? Телефон номеруңа айтса. 80 сом. Ассалам, чечип беремин да. Телефон номеруңа айтса. Канча берип атат? 85, кудай. Канча беришиптир, а? Берелек. 75. 75 ке. Коюп берет. Коюп берем дейт. Экөө мына бала минип турган. Минип үйрөнүп калыптыр да бул, а? Канча экен, ака, бул? 70. 70. Жашы? Кунан, кунан. Кунан экен. 70 000 сом дейт. Жазга кунан дейт мына. Атынан окшобойн. Арыгыраак экен бирокчу. Тай канча экен, ака? Тай 85 000 укам. 85 000 сом. Канча беришти? 70 000 беришип атат. 70 000 берип атышат. Жемде турдубу же? Жемде турду. Жемде турду. Семиз экен эми, орта. Эти бар экен. Жакшы. Акырындан көрөлү бул жактан дагы. Мына бурултай канча экен? Азыр өтөм. Мына тай канча экен, ака? 80. 80. Болушу. Эркек? Эркек. Семиз экен бул дагы, чыдың экен. Секен түспү, секен өз атасы алдасызбы? Секен. Бурултайды кошо алып, ассалам алейкум. Канча, ака, бул? 85тен кем бар. 1085тен кеми бар дейт мына. Жаныбар. Арыраак окшойт, а? Жаныбар. Бала чака миниптир, мындай мине турган экен да. Канча беришти, ака? 70-70тен өткөрүп сурап атат. 70тен кичи өтсө кошосуз дагы. Эме бересизби деген? А? 75 десечи? 53 000. Тарс берип бересиз. 85. Номер айтып коеюн, 75ке кошсо мингиз деп калгандар болсо. 998 менен 79 01 00. Көрөсүздөр. Майли, жакшы. Соодаңыз берсин. Жакшы. Ден соолугу жакшы, а? А, девичий законный дейт. Канча берди, ака? Наркы баа берди. 70тен, 70тен коюп бер деп атат. Экөөнү же бирөөсүн? Мынаны 70тен коюп бер деп сурап атат экен. Артынан да кошуп коеюн. Сооросу дагы, өзү дагы жакшы. Мындай. Көрүп атасыздар, жаныбар. Ушуну соодалык экен. Акырын эми кичинекей тайларга да өтөлү, кичине тайларды көрөлү. Кандай болуп атат экен. Ассалому алейкум. Иштер жакшы, 86сың. Канча бул? Бул 85. 85 миң сом экен бул. Жаш. Багылган дейт. Сурадыбы, ака? 80ден коюп бер деп сурады. Мал аласы сыртында, мал адам аласы ичинде демекчи. Ала тай. Алыстан көрсөң таң мал деген дейт го. Канча бул? Ассалому алейкум, иштер жакшы. 100 миң сом, ака. 100 миң сом. Жашы? Калтатай экен, машалла. Таза. Таза. Бул мындай өңүтсү башкача экен, ала экен бирок, а? Необычный. Необычный. О, алыстан жылкыларың жүрсө тааныйсың да, вообще эле. Табасың. Жоголбойт дейт. Экинчиси? Бул жерде булар калтатай жаш. Калтатай. Калтатай. О, бою чоң экен. Бою чоң. Бою чоң экен. Тишин көрсө болот. Калтатай. Акчасы канча? Калтатай кунанга эми өтүп атат. Кунанга эми өтүп атат дейт. Берке дейм. Акчасы 105 миң сом. 105 миң сом. Наркы 100, бул 105, а? 100 миң сом, бул 105 миң сом. Адрес? Адрес 30 адыр. Номер? 779 83 05 03. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Боюн өлчөтүп, видеосу WhatsApp'тан чалыпчы, сүйлөшүп, көрүп, Жогорураак да. Плюс 150. 150 плюс чыгат дейт. Эми азыр калтатай дейт. Жакшы, соодаңарды берсин. Артындагы кошуп коеюн эми, аркада тайлар турат эми, айла жок, мына кошуп коелу. Көрөсүздөр. Кичинерээк тайларга да өтөлүчү. Кандай болуп атат? Канча берип койдуңуз, ака? 80 миң берди. Мына. Да, мынагабы? Мына минилгенге 80 миң берип атат экен. Мен мына кармап турганга деп атпаймынбы? Мына аттан да кошуп коеюн. Секин. Мынага 80 миң берип атат экен мына жаныбарга. Берилип атат. Машалла. Аралап акырын кичине тайлардан да көрөлү. Канча экен аба тай? 80 деп атам. 80 деп атасыз. Канча беришти? 60 беришти. 60 берип атат. Жакшы, соодаңыз берсин. Орто эми. Орто эт бар. Жакын. Тайлар канчадан экен? Жакшы. Канча чоң? Айлар 90дон, айтылышы 90дон. Айтылышы 90дон. Жаштары? Жаштары полторашка. Полторашка. Эркектери? Эркек экөө. Экөө тең эркек дейт. Артынан, алдынан тартып. Канча беришти? 80ден берди да. 80ден берип атат. Жемде турдубу? Жемде турган дейт мына. 80ден берип атат дейт мындай. Союшка баягы 300, 350, 400 адамга ылайыктуу эми. 400 адам дебейин. А? 300 адамга ылайыктуу тойлорду басса керек эми. Чучук эме кылыпчы. Жемде туруптур. 80ден өтсө берилет. 80ден беришти. Ала тургандар болсо, үйдө дагы бар. Согумга бар союштар. Номер айтып коелу. 554 менен 01 95 03. WhatsApp бар, а? WhatsApp. Алам дегендерге дагы бар дейт союштар үйдө. Любой время эле болуп атат да, кудай кааласа. Үйдө байлап койгом дейт. Союшкачы. Кокустан бейбазар күндөрү керек болуп калса, сүйлөшөсүздөр. Секунд. Машалла. Мына кичинекей тайды кошолучу. Кичинекей тай канча экен тай? 38 миң сом. Эркек ургач? Канча беришти? Ар кандай сурап атат дейт мына. Канча экен аба тай? 45. 45 миң сом. Эркек ургач? Эркек. Канча беришти? 40. Берилбедик. Сурай элек дейт. Ассалому алейкум, катас жакшы ака. Канча экен ака тай? 60 кем. 60 кеми бар. Эркек ургач? Ургач тай. 60 кеми бар дейт. Сураштыбы? Сура. 45 миңге сурап атат дейт. Байтыбы? Ушундай, туугандар, каналга катталып, катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүнкү Куршап айылындагы жылкы базары мына ушундай болуп атат. Ар бир көрүп жаткан агалар, колдор иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.